Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Naziyat сүрөсүнүн 42-аятына келгенбиз. Бул жерде акыретке ишенбеген, күмөн санагандар жана Аллахка шерик кошкон адамдар, кыямат кайымды жокко чыгарган адамдардын суроосу берилет. Мухаммад сенен алар келип сурашат дейт. Ясалунак ани саати айяна мурсаха. Кыямат кайым качан болот деп. Кыямат кайымдын болор убакыты качан болот деп. Абдулла ибн Аббас айткан, качан болору деген маани билдирет деп. Убакытын так айт деген сөз дейт. Катада айтат, суалу такзиб ва истихза. Бул ошону билип бир даярдык көрөйүн, ошого ишенейин, аны билейин, кам көрөйүн даярдык эмес бул. Жөн эле бир жалганга чыгаруу, сынап, шылдыңдап, келечелеп, максатта суралган суроолгон дейт. Мына ушул капырлардын, ыйман келтирбегендердин кээде бир нерсени сурайт, максаты амал кылыш эмес. Максаты башка эле нерсе. Же болбосо кээ бир учурда гайып билимдердин ичине киргизи келет. Анан бул жер эмне болот, анан ичине киргенде тигил эмне болот, бул эмне болот, же келечелөө, же жокко чыгаруу, же жалганга чыгаруу. Максаты ошону билип, амал кылуу, же даярдык көрүү эмес. Ошон үчүн гайып нерселер ал Аллага гана таандык. Биз аны билбейбиз. Ал жөндөн ичинен сурай берүү, ал жакшы көрүлгөн суроо болуп саналбайт. Ага бир пайда берилбейт адамга. Хидаятка да түшүп кетпейт ал нерсе менен. Ошон үчүн кыямат качан болот эмес, ага кантип мен даярдык көрө алам. Кантип ошол кыямат күнүндө болгондо мен азаптан кутулуп, Аллах Тааланын ыраазылыгына жете алам деген суроону бериш керек. Ошон үчүн алымдар муну экиге карап бөлгөн да. Биринчи суроо түрү бул жалганга чыгаруу, капырчылыктын суроосу. Алла Таалам Куранда Шура сүрөсүнүн 18-аятында айтат, ушул капырлардын суроосун айтып, "Ястажилу бихалладина ла ю'минуна биха". Ал күнгө ыйман келтирбегендер шашылып сурашат дейт. Шашылат да ошону билгенге, анан кандай болор экен, анан эмне болор экен деп артынан максаты жана жалганга чыгаруу же шылдыңдоо. "Валладина аману мушфикуна минха". Ал эми ал күнгө ыйман келтиргендер, ишенген момундар болсо коркуп турат дейт. "Ва я'ламуна аннахал хак". Бул Аллахтан келген акыйкат экенин, чындык экенин билет. Экинчи суроонун түрү бар, бул момун мусулмандар берет. Кыямат качан болот деп суроо берсе, "Лиястаиддалаха". Ошого даярдык көрүү максатта. Мисалы, кыямат кайымдын кандай чоң белгилери бар, кандай кичинекей белгилери бар деп адам ошол белгилерди билүү менен, кичинекейлерди билүү менен ыйманы көтөрүлөт. Ыйманы көтөрүлөт дагы камданып, ниетин бекемдеп, жакшы амалдар жасап калайын, кыямат кайым жакын турбайбы? Ар бир адамдын кыяматы жаны чыгып бул дүйнө менен кош айтышканда кыяматы турат турбайбы деп тобо кылып, истигфар кылып, жаман нерселерден арылып, жакшылыкка умтулуп баштайт. Ошон үчүн күндөрдүн биринде бир киши келип пайгамбар алейхиссалату вассаламдан, "О Алланын элчиси, кыямат кайым качан болот?" деген. Ошондо Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, "Мада а'датта лаха". Сен ал күнгө эмне даярдык кылып койдуң деген. Ал айтты, "Хуббуллахи ва расулу". Менин Аллахка болгон жана Аллахтын элчисине болгон сүйүүм бар деди. Ошондо пайгамбар алейхиссалату вассалам, "Ал-мар'у ма'a ман ахабба". Адам баласы кимди сүйгөн болсо, ошон менен болот деди. "Фан-насу яс'алуна наби алейхиссалату вассалам, валекин тахталифу ниятухум фи хада суал". Адамдар ал күндө сурашат, бирок ар кимдин ниети ар башка. Мындайча айтканда суроолордун да ниеттери ар башка. "Ва минха канат ниятухум ва махма канат ас'илатухум фа илму са индаллах". Алардын ниети кандай болбосун, шылдыңдап сурайбы, шек санап сурайбы, келечелеп сурайбы, же коркуп сурайбы, даярдык көрүп сурайбы, мунун илими эч ким билбейт. Ал пайгамбарга да, периштелер да билбейт. Ал тек гана кимге? Аллахка таандык. Ошон үчүн аяттын уландысында эмне деди? "Фима анта мин зикроха" деди. Мындайча айтканда, "Эй Мухаммад, сен аны билбейсиң. Мунун илими Аллахта гана" деди. "Кул иннама илмуха индаллах". Айткын, Ахзаб сүрөсү 63-аят, анын кабары, анын илими Аллахтын алдында гана деди. Бул суроону Жибрил периште дагы билесиздер, 40 хадисте келген, эң биринчи хадисинде. Пайгамбар алейхиссалату вассаламга Жибрил периште адам кейпинде кийип келип дагы сураган суроосунун аягында, "Кыямат кайым жөнүндө кабар берчи Мухаммад". Ошондо "Мен да сен да билбейм" деген. Сурап аткан адам, суралып аткан адамдан да экөө тең билбейт деген. Мына ошондуктан периштелер билбесе, Аллахтан вахий кабар алып аткан пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам билбесе, муну башка эч ким билбейт. Ошондуктан бүгүнкү күндө келе кыямат кайым боюнча мындай экен, анан бул күн болот экен, анан монун артынан келет экен, мындай тигиндей деп ошо менен алек болгон. Мунун баары жалган. Биз мусулман адам белгилерин үйрөнөбүз. Кыямат кайымдын белгилери бар, боло турган. Чоң белгилери бар, кичине белгилери бар болду. Бирок качан бул күнү же мондай
датада болот экен, анан 2050-жылы элдин баары жок болот экен, дүйнөдө мындай болот экен деп жана документалдуу фильмдер тартып, мындай тигиндей деп даталарын коюп койгондор бар. Ушунун баардыгы жалган. Мусулман адам ал нерсе менен алек болбош керек. Андан көрөкчө мусулман адам эмне кылат? Ошого мен даярдыгым барбы, амалым барбы, өмүрүм жашоом өтүп атат, ошол боло турган эртеби кеч боло турган кыямат кайым бар өзүмдөн. Канча жыл жашайм? Артын карап кылчайып, алдыда канча өмүрү калды бир Кудай билет. Тобосун, истигфарын, Аллахка болгон мамилесин, кайсы жеринде кемчиликтер болот, ошону караш керек. Ошого даярдык көрүш керек. Мен үйрөнүп аткан илимдерим, алып аткан илимдерим амалыма мурас калтырып атабы, таасир калтырып атабы, же маалымат бойдон калып калып атабы? Ушуларды угуп билгенимден ыйманым өсүп, амалыма ал кошулуп атабы, илим кошулуп атабы деп адам өзгөрүүнү, умтулууну, алдыга жылууну, даярдык көрүүнү үстүндө иштеш керек. Ал эми жанагы кыйшайып сүйлөгөндөр, кесир сүйлөгөндөр, шылдыңдап сүйлөгөндөр, ар бир тияка бияка калчап сүйлөгөндөр, алар ойноп, келечелеп, шылдыңдап бир амал кылуу максат эмес. Мына бул белгилүү болгон ушунгө чейин дагы айрым адамдар динди шылдыңдайын дегендер ушундай кыйшык суроолорду берип, мындай айтканда эрмектейт да адамды. Ошон үчүн андан улап не деди? Эй Мухаммад, сен бул ал күндүн датасын билүүгө, ошол күндүн качан болоруна жүктөлгөн эмессиң. Сенин мойнуңдагы милдет жеткирүү деген. Иннама анта мундиру, сен чындыгында эскертүүчүсүң, жеткизүүчүсүң. Май яхшаха. Мындай айтканда, ким корксо, көрдүңүздөрбү? Корккон адамга гана сен эскерте аласың деп атат. Ал эми коркпогон адам, ишенбеген адамга кыяматты айт, бейишти айт, тозокту айт, ал ишенбегенден ал коркпойт. Бейишин айтып, сен аны сүйүндүрө албайсың, умтулта албайсың, энергия, мотивация бере албайсың ал адамга. Тозокту айтып, аны үркүтүп, коркутуп бир амалга мурас калтыра тургандай бир амалга түртө албайсың. Ошон үчүн бул аятта эмне деди? Иннама анта мундиру май яхшаха. Чындыгында сен эскертүүң ушундай гана адамдарга пайда берет. Ким ал күнгө иман келтирип, ошол күндөн корксо гана деп атат. Мына туугандар ушундай. Эгерде биз алып аткан илим, ушул илим коркуубузга таасир берсе, ошол күндөн коркууга, ошондой бир таасир жүрөгүбүзгө калтырса, ал нерсе амалга түрсө, анда бул пайдалуу илим. Ал эми уккан билгенибиз жөн эле маалымат бойдон калып, дагы деле өзгөрүүсүз калсак, амалыбызга амал кошпосо, анда ал илимден пайда жок. Көрдүңүздөр, бул жерде да инна манта муңдиру майяхша. Корккон адамдарга сенин эскертүүң пайда берет деп. Сен ошолорго гана эскерте аласың дейт. Ал эми бир капырлар шылдыңдап отура берет алар. Майяхша хай яхафуха ва хумул муъминун. Алар момун адамдар. Амма ман анкараха вастабадаха ва каззабаха фа иннал индара ла янфа. Ал эми ал күндү ким жокко чыгарса, аны алыс десе, шылдыңдаса, ишенбесе, шек санаса, сенин эскертүүлөрүң жардам бербейт, пайда бербейт, эч кандай сигнал бербейт. Юнус сүрөсүндө 101 аятында Ома тугнил аяту ван нудуру ан каумин ла юъминун. Аллах Тааламдын аяттары, эскертүүлөрү ыйман келтирбеген адамдарга пайда бербейт дейт. Валихада нақулу ла тасал мата тамут вала айна тамут лианна хада амрун ла яхтажу иля суал. Ошондон биз айтабыз дейт. Качан өлөм, кайсы жерде өлөм деп сурабай эле кой сен. Себеби бул суроого муктаж эмессиң дейт. Качан өлөрүңдү, кайсы жерден өлөсүң, ал нерсе сөзсүз болот. Качандыр бир күнү өлөсүң. Кайсы бир жерде жан бересиң, ал белгилүү. Канча өмүрүң узарса деле, бар күнү кетер жериң бар, анан өлөр күнүң да бар. Ичер сууң бүтөт, ажалың келет, кетесиң. Ага шашылып эле кой. Аны күнүн билүүгө деле умтулуп эле кой. Андан сен пайда албайсың. Аллах Таалам Куранда айткандай: "Каннахум яума яраунаха лам ялбату илля ашиятан ау духаха." Адам өлүп жан бергенден кийин кыямат кайымга турганда, бул дүйнөдөгү өткөн өмүрү эртең менен жана шашке убакыт деп коет го, бешимге чейинки убакыт, түшкө чейинки убакыт билесиздер да. Мына ошол убакыттагыдай деп сезет экен. Же болбосо күн батып аткан убакыт менен шамдын ортосунда кандай тездикте күн батат, кандай күн чыгып туруп чак түшкө келип калат. Мына ошондой аралыктагы эле өмүр экенин адам өлгөндө сезет. Түш эле болду. Ибн Кайым рахимахулла айтат, адамдын жаны чыкканда бул жашоосу жана кечинде уктап эртең менен турганда бир түш көрөсүң го, эсиңде калып калат. Турсаң эле таң атып калат. Мына адам өлгөндө кыямат кайымга турар менен бул дүйнөсү түштөй болуп калат деген. Ошондон валакинна суал аллази яджибу ан ярида аля нафс ва яджибу аля ан якуна ладейка жаваб алейхи. Андан көрүкчө сен ушундай суроону бер өзүңө. Ушундай суроону өзүңө сал. Жообу аны өзүң бересиң. Аля ай халин тамут. Кандай абалда өлөм мен? Валас туриду аля ай хал тамут ва хал анта гани ау факир. Кандай абалда өлүү дегенде мен бай болуп өлөмбү, кедей болуп өлөмбү, күчтүү болуп өлөмбү, алсыз болуп өлөмбү, тукумсуз болуп өлөмбү деген суроону айткан жокмун дейт. Бала аля ай халин тамут фил амал. Кандай амалда өлөсүң?
Иманда өлөсүңбү? Намазыңда, диниңде, капырчылыкта эмес, намазыңды таштап күнөөгө малынып жүрүп өлүп кетпейсиңби? Мына ушул нерсе адамды түйшөлтүш керек өмүрүңдө. Ким кандай абалда өлгөн болсо, ошондой өмүрдө жашаган болот. Амалдар аягында билинет. Фаида кунта тасалу нафсак ан хада суал фала буддан тастайд. Мына ушундай суроону берсең, сен сурооңда туура болот. Анан сен даярдык көрө баштайсың. Лианнака ла тадри мата яфжаукал маут. Себеби сен билбейсиң качан өлүм келет. Мына ошондуктан баарыбызга белгилүү, мына досторубуздун арабызда, тааныштарыбыз, туугандарда угуп каласың. Эртең менен эле чыгып кеткен экен, жан бериптир. Авариядан кайтыш болуптур. Топчуларын топчулап кеткен, кечинде эртең менен чыгып атканда. Кечинде аны жанагы майрам суусун алып, кепиңге оройгон денесин жууган адамдар топчусун чечти. Мына ошондой окуялар канча. Эртең менен жумушуна кеткен, кечинде өлүү келди. Өлүм деген айтпастан ажалы жетип, күнү бүтүп, ичер суусу бүтсө, заматта келе берет. Фандур алан ва факкир ала ай халин тамут. Ва лихада янбаги лекан туктира минал истигфар. Мастата. Ошондуктан ушундай керексиз, пайдасыз нерселер менен алек болуп, кыямат күнүнүн болорун изилдебей, өзүңдүн абалыңды кандай абалда кетем? Ошого даярдыгым барбы? Тобом, истигфарым жаңыланып атабы? Мынакы ошого караш керек. Адам баласы туугандар, канчалык басса да турса да истигфарды Аллахтан кечирим сурап жүрсө, бул адам ойго жүрөт. Ар бир кайгыдан, сарсанадан оолак жүрөт. Көкүрөгү тарбайт истигфар айтып жүргөн. Мисалы астагфирулла, астагфирулла, Аллахым кечир, астагфирулла, астагфирулла. Тилди бошотпош керек. Аялдама жана остановкада турасыңбы, маршрут автобуста баратасыңбы, жолдо баратасыңбы, отуруп калдыңбы, жөн эле ойлонбо. Жөн эле ойлонуп отура берсең, зикири жок. Адам васваска кирип кетет. Кур кыялдарга кирип кетет. Ар кандай жаман ойлорго кирип кетет ушундай. Шайтандын азгырыктарына кирип кетет. Ал эми истигфарда, зикирде жүргөн адам дайыма ойго жүрөт. Чеби бекем болот жин шайтандын васвастардан. Истигфардын бир ажайып таасири туугандар. Керек болсо айрым алымдар айткан, сенден бир илим сураган адам же фатва сураса, керек болсо, сен ошого жооп берерден мурун истигфар айт деген. Себеби сен ошо истигфар айтууң менен хидаятта болуп, иман үстүндө бекем болуп, жооп берген жообуң дагы туурага жакын болот деген да. Себеби эмнеге десе, адам күнөөгө малынган сайын имандын нуру тумандап, адамдын жүрөгү мерес болуп, мындай имандан ажырай берет, хидаяттан алыстай берет. Ошон үчүн алымдар айткан, чындыгында ли анна дунуба тахулу байнал инсан ва байнал худа. Чындыгында күнөөлөр инсанды хидаяттан ажыратып салат дейт. Бул аятта Ниса сүрөсү 105-аят. Иннан зална илейкал китаб. Сага бул Куранды чүрдүк акыйкат менен дейт. Литахкума байнан нас. Адамдардын арасында өкүм жүргүзүшүң менен. Аллах таалам көргөзүп берген жол менен. Анан айтып атат: "Вастагфирулла", Аллахтан кечирим сураган дейт. Инналлаха кана гафурур рахим. Чындыгында Аллах таалам кечиримдүү, райымдуу, мээримдүү деп атат. Мына ушул аятта бир айта атпайбы, китепти чүрдүк, адамдарды сен ушул китеп менен өкүм кылышың үчүн. Деп эле анан Аллах тааламдан кечирим сурады деп атат. Мындай чыкканда өкүм берерде, бирөөгө жооп берерде, фатва берерде да Аллахтан кечирим сурады деп атат. Дагы бир Мухаммад сүрөсүнүн 17-аяты бар. Муну да истигфар деп айтышкан алымдар. Валладина тадау, ушундайлар түз жолго түшкөндөр, хидаятка түшкөндөр, задахум худа. Алар дагы хидаят арттырылып, дагы хидаяты көбөйөт, түз жолунда бекем болот. Ушуну түз жолду истигфар деген. Истигфар кылат, анын үстүнөн уатахум тaqwahum. Алла таалам аларга дагы таквалыкты берет. Мындай чыкканда түз жолдо жүрүүбүз дагы бекемделет деген сөз. Бул жерде дагы ушу муфассири Шейх Хусеймин осуят кылып атат. Мен силерге туугандарым осуят кылам дейт. Өзүңөрдү жакшылап көңүл бургула, көп истигфар айткыла. Өзүңөрдү эсеп кысап кылгыла нафсиңерди. Хатта накуна ала ухбатил истиадат. Биз дайыма даярдыкта жүрөбүз да. Жанандай адамдын башына өлүм келип калса, мындай капилетте болуп калбайт. Шок болуп калбайт. Ошол эң жаман нерсе бул капилет. Капилет деген кайдыгеликте. Ошол кезде адамдын башына өлүм келип калса, шоковой состояние болот, оозуна келме да келбей калат. Ошол Кудай сактасын, жаман өлүм менен өлүп калыш коркунучу бар да. Ал эми баса турса истигфарда жүргөн адам, алхамдулилля, Аллах тааламга жакын, дайыма тазарган, күнөөлөрдөн кечирилген, ошондой бир жакшы абалда жүрөт. Аллах таалам баарыбыздын ушул акыбетибизди бул дүйнөдүн акырында кош айтышканда дагы, жаныбыз чыгарда дагы ушундай келме менен, истигфар менен кетүүгө насип кылсын. Анан бул Назият сүрөсүнүн эң акыркы аятында ушу менен жыйынтыктайбыз бул сүрөнү. Ушул аят менен бүтүрөт. Аннахум яума яраунаха лам ялбату илля ашиятан ау духаха. Алар кыямат кайымга барганда, өлгөндө, бул дүйнөдөгү жашаган өмүрүн ушул эки сүрөт менен сүрөттөгөн. Же күн чыгып, чак түшкө чейинки абалда жашаган болот, же болбосо күн батып баратып, шам барго, ошо батып калган убакытта ошондой эле аралыкта жашаган болот. Туугандар, бул чындыгында эле ошондой өмүр. Мына азыр
Арабызда бирөөбүз 40 жаштабыз, бирөөбүз 50 жашта, бирөөбүз 60, бирөө 70. Эми артка кылчайып өмүрүңдү карап көрчү. 50 жашта карап көрсүң. Бир күн жашаган эле эл болосуң. Мындай ошол айын, жылын, саатын эстей албайсың. Кантип ушул 40ка келип калдым деп таң каласың. Дагы деле жүрөгүм жаштабай дейт. Бир түштөй эле өткөн өмүрүң бар. Ошон үчүн алымдар айткан, адамдын өмүрү 3 нерседен турат да. Кечеги күндөрүң анын өтүп кетти болду. Аны кайтара албайсың. Ага кейип кекшип, мындай кылсам тигиндей болмок, мындай тигиндей деп, ага кайтып бара албайсың. Анан эртеңки күнүңдү билбейсиң. Ага жетесиңби, жетпейсиңби. Алдыда келечек, мына шайтан ушу менен алдайт да. Айлысы ага кайда, алдыда деп узун үмүт берүүгө аракет кылат адамга. Шайтан. Эмнеге? Себеби узун адамдын үмүтү узарган сайын амалы шалак боло баштайт. Кайдыгерлиги өсө баштайт. Неге дегенде жетишем мен дейт. Мен айыл кайда дейт. Намазга деле жетишем, оңолууга да жетишем, тобого да жетишем деп жүрүп туруп бир күн тырп этип жанын берип өлүп калат. Ошон үчүн канча деген адамдарды узун үмүт талкалаган да. Үмүт узун. Балким өмүрү 60 жашта ажалы, а мунун үмүтү 100 жылдык план. Балким өмүрү 50 жашта, мунун үмүтү 70 жашка. Анын ортодо жанагы узун үмүтүн ажал кесип кетет. Ошон менен эч нерсеге жетишпей шок бойдон өтүп кетет. Мына аны айлап, жылдап эле көрүп атабыз. Жакындарыбыз, тааныштарыбыз, арабызда баарыбыздыкы бар ушундай. Тааныштар, достор, айылдаштар, кыялдарын угуп жүрчүк. Кече эле дагы бир тааныш жолдош балабыз жумага шашып барат эле авариядан кырсык болуп өлүп калды. 2-3 жаш эле болду бизден. Мына мындайлардын канчасы бар. Анын да кыялдарын билчик. Узак кыялдар болот адамда. Кыялың боло берсин, планың жакшылык боло берсин, бирок адам ар бир күнүндө күнү менен жашаш керек. Ошон үчүн алымдар айткан, күнүңдүн баласы бол деген да. Мен жана сөзүмдү улап айтып коеюн, ушу 3 адамдын жашоосу 3 күн, өткөнү өтүп кетти, аны кайтара албайсың, келечек али алдыда дейсиң, ага жетесиңби бир Кудай билет. Сен учуруң менен жаша, күнүң менен жаша деген да. Мына ушул сенин чыныгы болжоң. Мына ушул чыныгы сенин өмүрүң. Болду, ушундай эле абалда өлөсүң. Бир жомокту, бир чуданы күтпө. Жакында өлүп болуп кетем, же болбосо башкача болуп өзгөрүп кетем, анан бир периште келип сени түздөп коюп, же бир башкача бир чуда болбойт керемет. Азыр кандай жүрөсүң, ушинтип эле өлөсүң. Ошон үчүн күнүң менен жаша деп атат да, алымда. Күнүңдү өзгөртсөң, күнүңдү олжолуу, пайдалуу колдонуп аткан болсоң, алхамдулилля, келечегиңде туура түзүлө берет. Жана ошондой эле өткөн күнүлөрүңдү кечире берет. Ошон үчүн Хасан аль-Басринин сөзү бар. Калган өмүрүңдү жакшы өткөрсөң, өткөн күнүң кечирилет деген. Өткөн күндөгү шалакылың кечирилет. Бирок тилекке каршы кээ бир адамдар өткөн күнү дагы канча жылдар кетти, намазсыз кетти, бузуку күнөө менен кетти, эми азыр деле оңолбой жүрөт да. Азыр эмне оңолбойсуң десе, али алдыда келечек дейт. Бирөө неберелүү болоюн дейт, бирөө үйлөнөйүн дейт, бирөө бөлүнөйүн дейт, бирөө анан условия түзөйүн дейт, бирөө сапардан кайтып келейин Россиядан, мигрант, анан келип шашпай отуруп, телегейин тегиз кылып, анан башкача болом дейт. Жашоо андай эмес туугандар. Бул жашоо лакад халакнал инсана фи кабад. Чындыгында инсанды биз ушундай бир оорчулукка, баленин үстүнө жараттык дейт. Дайыма бир нерсе жетишпейт, өйдө ылдый, ушундай бүкү-түкү ызы-чуу менен адам жашайт. Күрөшүп жашайт. Телегейиң тегиз болуп, бүт жыйналышкан, баары иреттелген, тартиптелген, андай болбойт. Балалуу болсоң деле, неберелүү болсоң деле, кемпир чал болсоң деле, ушу өмүр күрөшүү. Тиягы чыгат, буягы чыгат. Мунун баардыгы телегиң тегиз болсун, анан сонун ибадат кылам деген бул шайтандын азгырыгы. Ошондон адам күнүң чыкты, бүгүн алхамдулилля аман эсен, сак саламатта таң атту, кечке чейин пайдаланып кал. Ошон үчүн таң атса кечти күтпө, кеч кирсе таңды күтпө деген ушул. Бул пайгамбар алейхиссалату вассаламдын осуяты. Мына ушинтип үйрөткөн сахабаларына. Өмүрүңдөн пайдаланып кал өлгөнгө чейин деп. Жаштылыгыңдан пайдаланып кал улгайып калганга чейин. Ден соолугуңдан пайдаланып кал ооруп калганга чейин. Мүмкүнчүлүгүңөн, байлыгыңан пайдаланып кал кедей болуп калганга чейин. Ошол акчаңды да сарамжалдуу, жакшы колдонуп, ошол мүмкүнчүлүгүң менен балким көрөк илим алып каласың, ибадат кылып каласың. Качан бир күнү келет, колуң бошой калат, же ооруң менен алек болуп каласың, же акча табуу менен алек болуп каласың, башыңа карызга батып. Ибадат кылгың келет, илим алгың келет, карасаң убакыт жок. Башың менен жер сайып иштешиң күн келип калат. Ошон үчүн күнүң баласы бол деген ушул. Бул адамдардай бол, кыяматка барганда түштөй болду, кечкендей болду, пайдалана албай калдым деп өкүнүп калгандардан болбойлу. Мына ушу менен ушул Назият сүрөсүнүн Аллах тааланын жардамы менен бүттү. Жалпысынан бул аяттарда ушулар эскерилди. Биринчиден кыямат кайымдын болушу бул Аллах тааланын өзүнө гана таандык экен, аны пайгамбарда, периштелер да билбейт экен. Экинчиден ал күндүн убакытын суроо биз үчүн пайда жок. Пайда ал күнгө даярдык көрүүдө. Ал күндүн ошон үчүн мусулман адам дайыма суроо берерде, бир нерсени үйрөнөндө эмне пайда алам будан деш керек. Эмне пайда алам? Адам эки эле таразага сал. Же сен дүйнөңө пайда берсин, жок деген. Же акыретиңе пайда берсин. Кээ бир илимдер бар, же дүйнөдө да пайда жок, же акыретте да пайда жок. Жөн эле өмүрүңдү, убактыңды корото турган.
Ошолор келет, маалыматтар келет, жаңылыктар келет, кээ бир китептер, кээ бир маалыматтар окуп, ошону сурап өзүңө сурап көрүн. Дүйнө менен пайдаланбы деп. Болбосо мусор көп да азыр. Информация көп аябай. Азыр мына сот тармак деген чыкты. Ар ким бүт мусордун баарын бөлүшө берет. Ошонун баарын тизмектеп карай берсең, сааттап күнүң эч нерсе калбайт да. Колуң бошосо эле жанагы TikTok, Instagram, сот тармакта Facebook канча деген түрлөрү бар. Ошонун ар бирөөнү барактай берсең, эмне калат адамдын жашоосунда? Бүт мусорлор адамга пайда бербейт. Өмүрүңдү урдуп атат, жашооңду урдуп атат. Алар ошонун артынан акча таап атат, просмотрдан эмеде. А сен болсо убактыңды өлтүрүп атасың. Айрыкча Кудай сактасын, пайдасыз нерсени көргөндөр. Ошолордун бузук адамдардын акчасынын көбөйүшүнө себепкер болот. Ошолордун каранын көбөйтүүгө себеп болосуң. Андан кийин үчүнчүдөн бул жалпысынан пайгамбар алейхиссалату вассаламдын вазыйпасы, милдети эскертүү экен, жеткирүү экен. Гайыпты ачыктап берүү эмес бизге. Кыямат кайым качан болот, мындай эмес. Биз мына ушул пайгамбар алейхиссалату вассалам эскертүүсү менен, жеткирүү менен ошо амал кылууга, даярдык көрүүгө амал кылат экенбиз. Ошондой эле аль-гайб юхаду бит-таслим лин-нас. Гайып тилимди жана жылдыздар менен, анан төлгөчүлөр менен, ойлялар менен, анан керемет серемет деп аргандай бир жоромолдор менен эмес, так нас менен алынат туугандар. Ушуну так билейли. Нас деген бул аят хадистер менен. Баланча айтыптыр, анан мындай болот экен, тигиндей болот экен. Ванга айтты, бирөөлөр бирдеке айтты, анан төлгөч айтты, кыямат кайым бул күнү болот экен, 2050-жылы жер бет жок болот экен деп алат экен. Мусулмандар айрымдар ушул сөз сүйлөп алат. Кудай сактасын, мындай нерсени оолак болуш. Куран аятта келди, хадисте барбы? Мына ошол нерсеге гана таянабыз. 5-чиден аллади янтафи бил мауида хуа ман фил калби хашия. Аллахтын аяттарынан келген аяттарды, хадистерден пайда алган адам ким десе, корккон адам. Чын эле Аллахка иман келтирип, ошол акырет күндөн кимдин коркуусу бар болсо, ошол адам көбүрөөк пайда алат туугандар. Мына ар кимибиз суроо берели, мен канткенде мо аят хадистерден көбүрөөк пайда алам, канткенде мага таасирлүү болот, ошол сиңимдүү болот, жашоодо ошону амал кылууга мага түрткү болот десе, коркууңду көбөйт. Мына ушул коркуу макталган коркуу. Ал коркуу сага ушуга түрткү берет, амал кылууга түрткү берет. Жанагындай табият коркуу эмес, карышкырдан, караңгыдан, суудан корккон коркууну айткан жок. Илимий коркуу. Кабыр азабын билесиң, акыреттеги азапты билесиң. Ошол күнгө туш болуп калбайын деп, бул дүйнөдө амал жасайсың. Андан кийин ад-дунья махма талат фахия касира жиддан мукарана бил ахира. Бул дүйнө ушунчалык кыска туугандар. Жаңы Аллах таалам акыркы аятта айткандай. Акыретке салыштырмалуу вообще кыска. Айттык го, бул дүйнөдөгү 1000 жыл Алла таалам алдында бир күндү. Эми ушуну эсептеп көрсө, адам 70-80 жыл жашаса 2 эле саат экен. Алла таалам алдында 2 эле саат. Эми карап көрүңүздөр, 60-70 жыл жашаган адамдын 20 жыл эле уйкуга кетип атат. 20 жыл эле жумушка кетип атат. 20 жыл эле тарапара жана отуруш, чай-пай ичет. Калбайт эч нерсе. Ушундай кыска. Анан анда дагы ушинтип бекерчилик, пайдасыз нерселерди окуп, пайдасыз нерселерди угуп, убактын текке коротуп, бул андан дагы коркунучтуу нерсе. Ахвалул кияма тажал инсан ястасхир умраху кулла. Кыямат кайымдагы коркунучтарды адам окуган сайын, билген сайын өмүрүнүн кыска экенин, эч нерсеге арзабайт экенин билет. Бул нерсе менен үмүтүн кыскартат, кайдыгерликтен ойгонот. Алхамдулилля, ошол күнгө даярдык кылууга, жакшы амалдар жасоого, тобо кылууга бел байлап, алхамдулилля шыктандырат. Аллах таалам баарыбызды ушул күнгө даярдыкта жүргөнгө насип кылсын. Өмүрүбүз, ажалыбыз жетип, күнүбүз бүтө турган болсо, келмен менен өтүүгө, кайдыгерликтен, гафладан оолак болуп өтүүгө насип кылсын. Уккан билгендерибизди баардыгы ушу амал кылууга таасир берүүчүлөрдөн таасир бере тургандай кылсын. Ва саллаллаху таала аля хайр халкихи ва алейхи ва сахби ажмаин. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.